Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Жапалактан салам айтабыз. Тактап айтканда, Жапалак айылдык аймагынын Кеңеш айылынан салам айтабыз. Кеңештен экраныңыздарда көрүп турган бир дерзкий тай камбардан сатууга чыгат экен. Маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар. Өзүңүздөр байкагандай эле, красавчик сындуу бучундуусу чыгат экен. Камбар, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай? Ден соолук жакшы, Камбар? Жакшысызбы? Тынчсызбы? Вой, вой, буну каяктан таптың, Камбар? Ака, бир жакшы акаларымдан энчи тай келип калды, ака. Сын десе сынды берип коюптур. Баш, кабак, моюн, көкүрөк. Полный келген. Сынды берип коюптур эми, а? Сынды берди. Бул эми жашы канча болду? Полторашка, ака. Полторашка, нарака бурч. Полторашка. Кашкаларын да жасап койгондой го, түсү мындай күрөң түсмөл. Чаткаяк, сорулар, серилери бүт жайында экен, э, келип калыптыр сыны. Ака, тайдын тайы битта келди, раст, ака. Полторашка. Өзү хам 16 табролору менен ушул жерде туулган да, ака. Табролору бар экен, жаныбар. Тайды көбү көрсө тааныйт. Туяктары таза, а? Таза туяктары, жебичи, уа, суа, ондай нерсе жок. Таза 1,5 жашар тай, ака. Бою канча чыгат? Бою 1,50 нарак берак. 1,50дүн тегереги. Ооба. Тайдын бирок азобу? Азоо. Формаларды карасаңыз, ака. Секин бастырчы мына чаткаяктарыны. Көрүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр көрүп байкап тургандай эле бир красавчик сынды берип коюптур. Не деп кайманат койдуң, Камбар? Тайсон. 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 Койчу, бу кечке эле тарта берчү го, жаныбар. Күчүмдү караң, ака, өзү. Сүрөт экен да. Камбар. Сүдүрөйүн дейт го. Сүдүрөп кетпейби, Камбар? Жок, сүдүрөбөйт, ака. Мындай тегеретип тартып коеюн. Көздөрү дагы башкача да, ака. Кабактары бир башкача экен. Камерадан эме кылтабы мени? Камерадан уктат, ака. Буга үйрөтүп тарбияны бериш керек экен, а? Кудай кааласа. Жебиш чиши териде турат. Турат, ака, териде. Ошондо бул породасы туттарын бир тартың, ака. Породасы, түгү, теги кандай болуп калат ошондо? Местный деп калдың. Буден аргын да, ака. Буден аргын. Порода точно мындай да айта албайм, ушу буден кичине аргыны бар да, ака. Сынчылар жаза берет. Өздөрү көрөт, билет, ака. Тайсондун эми баасыны канча коесуң? Тайсондун баасын, ака, 3000 долларга коем, ака. 3000 долларга коюлат. 3000 долларга коюлат, ака. Номерлер канча менен эми? 704 менен. +996 704 менен 72 72 54 18. 54 18 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар. Тайсонду колдон чыгарбаңыздар. Ар бириңиздерге ушундай өспүрүмдөр насип кылсын.